2020 жылдын 23 февралында Чүй областтык улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин башкармалыгынын өмөт кызматына өзүн Саид деген ат менен тааныштырган адам саат 16:00 Бишкек шаарындагы соода борборлорунда тирак болот деген маалымат берген. Бул факт Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза кодексинин 239 беренеси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө телефон чалган адам Бишкек шаарында 1990 жылы туулган Тагир Султанбеков аттуу Кыргыз Республикасынын жараны экендиги такталды. Ал 2013 жылы Бишкек шаардык 1-май райондук соту тарабынан Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза кодексинин 166 беренеси бул алдамчылык жана 167 беренеси бул тоноо боюнча 9 жылга эркинен ажыратылган. Ошондой эле 2017 жылы Сыгата райондук соту тарабынан Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза кодексинин 170 жана 228 беренелери боюнча 11 жылга эркинен ажыратылган. Бул жерде айта турган болсок, ошол 2017 жылы номер 3-чү түзөтүү колониясында отурган учурунда терроризм актысы тууралуу телефондон жалган маалымат берген. 2018 жылдын ноябрь айынан тартып номер 1-чү түзөтүү колониясында жазасын өтөп жаткан Султанбеков Тагир сурак учурунда айып изоляторунда отурган аталган телефон чалууну кылгандыгын мойнуна алып, номер 1-чү түзөтүү колониясындагы коркутуулардан улам бул кылмышты жасандыгын айткан. Азыркы учурда бул факт боюнча тергөө жүрүп жатат. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети эскертет, террористтик акт жасоо менен коркутуу бул кылмыш болуп эсептелинет. Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза кодексинин 239 беренесине ылайык, террористтик акт жасоо коркунучун келтирген тарап 7 жылдан 10 жылга чейин эркинен ажыратылат.